Ай, машалла, аттын зор экен го мына. Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, катталуучулар, колдоочулар, амансыздарбы? Бүгүн Жалал Абад, Нокен, Момбеков айыл өкмөтү, Калилин айылынан мондай шабуулдаган көк жал сатууга чыгып атат, туугандар. Азыр ээсинен жакшы кылып маалыматын алып беребиз. Маалымат алганча сиздер каналга каттала элек болсоңуздар, каналга катталып, жакшы ой пикирлерди комментарийге жазып, ушундай улагы, үйүрү тамай такшалган ат издеген тааныштарга видеону бөлүшө кетебиз, туугандар. Аламанга деле чабылып, мындай эзилген ат эмес да, жаныбарчы. Ушуну багуусун келтирип, улак чабып ойнойм дегендер ушул атты алып пайдаланса болот да, жаныбар. Нурсултан досум, анда аттын маалыматын бир четтен баштай берсек. Жашы кандай болуп калды, досум, мунун, көк жалдын? Жашы 5 асый. Жашы 5 асый болуп калды да, машалла. Ама раса күчүнө келди. 8 жаш болуптур да, досум, ошондо? 8 жаш. Машалла, жаныбар. Айылдын жылкысы. Мен айылдан чыккан ат. 2 жыл айгырын пайдаландым мен. Улагы, айгыры, кудай кааласа, жооп беребиз жакшы. Азыр айгырдан быйыл эртерээк өзүм, мен кеч кармайт элем. Быйыл сатам деп эртерээк кармадым. Азыр багууда эле турат ушу. Алган адам суутуп, улакка чабып, маза кылат. Жаныбардын бою канча чыгат мунун? Бою ушу 1.57би, 8би, ушундай болсо керек. 1.55тен жогору эми, 1.65ке, 1.60ка жетпейт. Жаныбар нары бургун, таза кыргыз жылкы, чаткаяктары өтө кенен, казыктары эң күчтүү да жаныбардынчы. Жаныбар ама багуусун жеткизип туруп, менмин деген келелерге алып барып салса болот да бул атты. А кудай кааласа, быйыл ушул аттардын доору келди. Кудай кааласа, жаңы эрежелер кирип, ошо 1.55тен өйдө аттарды раса аркага иштетишет да эми. Андан паси чоң улактарга пас болуп калат. Кудай кааласа, ушулардын доору келди деп атам, досум. Жаңы эрежелер кирип, калды го азыр. Мындан чоңунда жетпейт да, досум. Ушулар ишти кылат да эми. Берки Польшадан келген бою 1.70, 1.78 дегендерге через ушулар аркылуу өтөт да. Мурунтан эле ушундай го. Ооба, анакей. А мурун жерге түшүп алып берип жүргөн да палбандар, досум. Мынакей, аттын каш кабагын мен жакындан тартайын, жаныбар көз тийбесин. Ама могу мүчөлөрү дагы келип калган жаныбардынчы. Көкүрөк, баш, казыктары өтө күчтүү. Буту колу таза, досум, а? Кол таза, жебише, ден соолугу мына бар. Тебеленген бир тырык бир неме жок да мындачы. Мына ушул, туугандар, ат. Кудай кааласа, Кыргызстандын каеринде чоң улак болсо, алып барып салсаң болот да. Мына белдүү зор ат, кудай кааласа. Досум, баасы канча болот эми мунун? Баасын 300 000 деп койдук. Баасын 300 000 сом, а? Окей, кимге жакса, ээсинин номери экранда болот. Кудай кааласа. Чалып байланыша бересиңер. Баасы 300 000 сом. Соодалашуу жолдору бар, ама. Билген адам, түшүнгөн адам алат муну, кудай кааласа. Төрт казык өтө күчтүү ат. Же мындай курсак, белди өзү дагы курч экен, досум. Ары бери кичине чабып койсоң болобу, болбойбу? Эми үйдө багууда эле турган, бирок азыр көптөн бери жеңилдиги жеңил. Болду, көп кыйнабайбыз, бирок баягы туруп калган нерсе болсо, жаныбар. А, жаныбар. Болду. Таза дыйкандан, кудай кааласа. Майли, базарың берсин, досум. Жакшы сатып ал. Биз себеп болуп күндүр бирөөгө насип болуп турган болсо, барган жерине берекелүү, жакшылыктардан болуп барсын, жаныбар.